Assalamu alaikum, hurmatlu kadrlı görermandar. Biz Kayra'dan Piramida telekanalında tüz efirde. Tüşkü konuk berisi başlandı. Barınızlarga da bir jolu tereng salam aytabız. Eşikte dagı aba ırayı bugün özgöçü. Antkeni köpçülüktün aytımı boyunca bugün çildenin birinci kadamı kadimkidey jarık jaşoого gelip mında muzdak salkın gele baştadı deп айтылат экен. Бирок анда дагы изилдөөчүлөр кандай айтат анын жагын билбейм. Бирок менин угушум боюнча ошондой. Бирок эшикте аба ырайы кандай салкын болбосун, биз сиздерди үйүңүздөрдө эс алып отурганда сиздердин маанайыңыздарды көтөрөлү деп келген биздин эжекелери бар. Албетте, аккордеондун коштосунда Кубанбай экен бар. Баарыңыздарга салам айтам. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Жакшы келдиңиздерби? Ошондон баштайлы. Мисалы үчүн Тамара Эрматова эжеке маанай кандай? Эң сонун, жакшы. Ырдагынга даярсыз? Даярмын. Араңыздарда бир эжекени ушундай кичине тамагы сыркоолоп калды, бирок ошого карабай ырдайт деп айтып атат, бирок ким экенин айтпай тура алардынча сыр болуп турсун, э, бардыгы тең. Эми Кубанбай эке, өзүңүз даярсыз да? Кайдынки көнүп калган салтыбыз менен биздин көрүүчүлөргө ушундай жакшы Тамара эжеке учурашуу менен анан ырыңызды баштасаңыз болот. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим, урматтуу ушул бүгүн эфирде отурган катышуучулар. Мына алып баруучунун суроосуна ушул жакшы маанайда келдим. Күндүн күндө бүгүн чай да жакшы кайра болуп атылып турат. Анда мен сен ушул кыргыз элим салкын Кыргыз элиме жакшы бир тартылайын деп турам. Анда биз ошол Калый Молдобасановдун Бозойго деген чыгармасын аткарып берейин, кабыл алып коюңуз. Жакшы болот. Мында кол чаап коюңуздар. Катуу эле уялбай, оо деп бири-бириңиздерди сүрөп отуруңуздар. Анткени жалпы биздин көрүүчүлөрдүн маанайын көтөрөлү деп келдиңиздерди. Кубан агам болсо жанталашып аккордеондо ушундай колдоп чертип бергенге аракет кылып атат. Силер болсо эжекемди аябай сынап карап отурасыздар. Көрүүчү катары.
Ошол да. Анда көрөк, мындай кылалы урматтуу телекөчтөр, дароо эле биз силер мага чалып баштадыңдар. Анын баардыгын тең токтотолу. Анда көрөк жакшы каалоо тилек, жакшы сөз жанер кетет деп коёт элибизде. Болгондо экрандын алдында WhatsApp номер жазылып турат. Ошол WhatsApp номер аркылуу силер жакшы каалоо тилек, жакшы сөзүңүздөрдү жазсаңдар. Bildiğin gelgen ecekeleri atayın dayardanıp geçken barıldırgı sonun ırlarda ırdap erişet hazır. Albette Tamara ecekeleri de salganga çeyin. Şarapat Kurmanaliyeva ecekelerizge gezek gelip kaldı. Yemin siz dağı karimki de uçuraşı ucu menen adan ırdı baştasak bala. Salamatsızlar ırdızelim. Sizlerge dağı bugün çakşılardan ırdap erişet geldik. Siz genç olsun deyin ırdap Sezgen joksun. Jarayt, anda Şarapat Kurmanaliyeva ejekemdin Sezgen joksun degen ыры. Телегөчлөр, Шарапат эжемдин да ушундай образ менен ырдаганыры жактуу.
Абдан жакты. Баарыңыздарга тең жакты. Баарыбыз тең мындай созолонтуп, сонундур деп атканыңызды угуп отурдук. Кезек болсо, албетте бизде сары көйнөк жана жекелер, дуэт команда. Сиздер эмесе бири Махабат Нарматова, ошондой эле Жаркынай Өмүралиева эжекелер, өкөңүздөр тең бул көйнөктү Италиядан алдык деп айттыңыздар. Же өзүбүздүк эле. Өзүбүздүк эле. Мындай өзгөчө экен да, ошон үчүн айтып атам. Өзгөчө ырчы кызыбыз Кенже Касмалиеванын дизайнери. Жакшы экен. Анда сонун, ошо башкача көйнөктөр экен. Эми экөөңүздөрдү дуэтырдайт деп планагам айткан. Чогурдайсыздар, э? Анда баштай берсек болот. Саламатсыздарбы кыргыз элим? Бүгүнкү эс алуу күнүңүздөр жакшы маанайда өтсүн деп биз сиздерге Улук Мырза Полотовтун Сары Челек аттуу чыгармасын тартуулап берели. Жарайт. Өкөңүздөргө жараша эле калат экен да. Эми бул жакта бүгүн биринчи жолу эфирге келгенсизби же мен дагы биринчи жолу келдиңиз, э? Ошондой дейм да, анткени бул эжекелердин баары тең жыргап атат, сиз болсо өзүңүзчө ойлонуп коркуп аткандайсыз. Корккон жоксузбу? Сүрдөгөн жоксузбу? Ырдап бергенге даярсыз? Анда учурашып алсак болот. Саламатсыздарбы кыргыз элим? Мен азыр жанагы Кытайлык кыргыз кызы Нуржамал Турган кызынын эме ойдогу болсоң самаган деген ырын аткарып келим. Жакшы, сиз унчукпай отуруп алып, бирок бул эжекелерге көргүлүктүү көргөзөйүн деп атат окшойсуз. Анда буюрса ошо кытайлык кыргыздардын ырын эжекем ырдайт. Сиз баштай берсеңиз болот экен. Жок, жок, жок. Бойтумарым ой деген экен. Thank you.
Эжекелердин жанында Кубанбай экен жанында жүрүп дагы көп үйрөнө берсеңиз, мындай сизден аябай бир башкача талант бар экен. Өзгөчө үн бар экен. Итальянский көйнөктөрдү кийип алып өкү сүрөт атпайсызбы? Кезек анда Бүзейнеп Исакова эжебизге келип калды. Жалалабаттан келди атайын. Оо, жакшы. Жалалабатка салам деп. Кыргыз элине салам деп. Албетте. Арбаңыздар, кыргыз элим, кадырман элдерим. Баардыгыңыздар тынч амансыздарбы? Мен Пирамида телеканалына рахматымды айтып коеюн. Биринчи жолу ушул телеканалга туш болуп отурам. Рахмат айтып коеюн. Кубанбай экеге да ушул жерден. Баардыгыңызга тынчылык, аманчылык тилейм. Анан Шералиевтин ал бирип шаттык жүзүндө дегендерин. Жакшы болот. Bye.
Бул Жалалабадта сиз атайын маданият үйүндө иштейсиздер. Жок. Жөн эле. Ооба, кадимдей эле үй кожойкеси. Үй кожойкеси. Оо, бирок тойго барганда далай кыстырларды алат болушуңуз керек негиз. Саламатсыздарбы, пирамида каналынын коноктору дейт. Эң сонун ыр чежелери өркүнүңүздөр өркүндөй берсин деп баарыңыздарга айткан экен. Биздин көрүшүлөр. Чоң рахмат, урматтуу биздин көрүшүбүз. Саламатсыздар дейт. Баракелди сонун ырдаган айымдарга салам. Жолдой бүйүңүздөргө берке өркүндөй бериңиздер азаматсыңыздар. Нурбүбүдөн салам. Салам агайга дейт, Куан агай азаматсыз дейт. Рахмат. Нурбүбү айым жөнөткөн экен. Бизде мен ачпай койсом көбүрөөк болуп кетиптир. Деги биздин кыздар азаматтар. Карасаңыз көйнөктөрү, көздөрү, үндөрү, макияждары деги эле баардыгы сонун дейт. Кадимки эле чоң театрдын штатный профессиональный артисттеринде о, кыйын ырчылар дейт. Браво, браво, браво деп жүрөт керек. Сиздерди ушундай мактоолор келип аттыр. Талантыңыздарга таазим, булбулдай үнүңүздөр эч качан өчпөсүн. Алмаз Акжол айылынан деп. Акжол айылы каяктан? Сиздикиби? Сиз мына раз эле келген турбайсызбы? Андан кийин дагы окуп кетели. Саламатсыздарбы, пирамида каналы абдан жакшы болуп жатат. Ийгилик каалайм. Бүгүн неберем Раянанын туулган күнү менен куттуктап, жакшы чыгарма аткарып берип коюстарбы? Сураныч алдын ала чоң рахмат деп жазган экен. Раянаны куттуктайсызбы? Жаштар болсун. Куттуктайбыз. Туулган күнү менен куттуктайсызбы? Рахмат. Раяна туулган күнүң куттуу болсун. Өмүрүң узун болсун. Атенең менен, туугандуктарың менен, таята-тайне чоң ата чоңаларың менен аман болгун, бактылуу кыз болсун. Жарай. Азыр ырдап беренсе буюрса. Саламатсыздарбы, пирамида телеканалынан жалпы жамаатына чоң салам Ак Ордодон дейт. Биз үйүбүздүн куту, төрүбүздүн көркү апабыз силерге силердикинде конокто олтурат. Апабызга бекем ден соолук, бакыт жашоо каалайбыз. Жакшы көрөбүз, баардыгыңыздарга көңүлдүү күн каалайбыз. Келини, уулу жана неберелери Жибек Арзу деп. Кимдин небереси? Бул да сиздики. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, туура кылыптыр. Анткени биринчи жолу эфирге келип аткан эжекебизге ушундай сонун каалоо тилектер абдан жакшы. Саламатсыздарбы, пирамида каналы үнүңүздөргө береке. Өтүнүчүм Майлы Суу шаарындагы электроламповый заводто иштеп эмгектенген Арзыкан апама ден соолук каалайм. Өзгөндүн кызы Зуура жана небереси Айдай келе жаткан өздүк туулган күнү менен куттуктап, апам 64 жашка чыгат буюрса, энилер жөнүндө бир шеңгел рахмат дейт. Кыскасы, атайын даярданып келген ырыңызды бүгүнкү туулган күн ээлерине арнап бир дайсызбы? Рахмат. 64 чыгып аткан апабыздар Раянаны. Раяна, 64 чыккан апа, бүгүнкү өздүк майрамыңыздар кут болсун. Мына ушундай бүгүн эфирге алып келген биздин Кубанга да чоң рахмат. Таланттуу айымдарды бириктирип, башын бириктирип, мына сиздердин чакырыңыздар менен алып келип отурат. Ден соолук каалайм. Чарамачылыктар арта берсин, өркүндөй берсин. Талантыңыздар баарыңыздарды ташкындай берсин, э. Анда эмесе ушул Атай Огонбаевдин жаштарга деген чармасын карап коёюн, урматтуу туулган күн ээлери кабыл алып коюңуздар. Сонун. Ora va va sırtırdaşkan oşol şayır bu cırgal.
негизи кыргыз эли дайым мындай сындап айтып келишет көп жерде. Биздин негизи сынды туура кабыл аласыздарбы? Ооба. Баарыңыздар тең эле. Себеп дегенде биздин көрүүчүлөр өтө көп жазып атат, анын арасынан чыгып калды. Жакшы ырчылар экен. Сиңдилерим аккордеонду да жакшы чертет экен деп туган бакесизде. Рахмат. Кичине кара көйнөк келин чаңды отурса, официальный визит менен келгенсибей, өзү жакшынакай айыл экен дейт. Бул менин сөзүм эмес, элдин дейт. Бул жакта дагы ошондой көп Нурмат, Кубан жана бүгүнкү катышып жаткан айымдар баарыңыздарга ийгилик ден соолуктарды каалайм деп Турдукан Бишкектен. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ооба, түшүнөм. Анткени мен окуп жатканыма байланыштуу силер улам-улам чалып атасыздар. Шайреже үнүңүз сонун экен. Дагы аракет кылыңыз, ийгилик болсун. Нур бүбү дейт. Бүтөнү сизге жазып атат, окшойсузбу? İyilik kalayım. Nurmat sana da iyilik bolsun. Bar bol, baktılı bol. Nur bübü Ece'ye salam deyit. Rahmat salam aytatam mı nakit? Kandışa Ece azamatsız barek elde ününüzgü berike iyilikler menin kurçap jüre vergizleri. Piramida kanalı alga ölsün bizdin kanal deyit. Çok rahmat anda Ece gezik. Gelip kaldı okşayt sizge? Irday versek bolat. Da şu Muhammed Bektanaliyev'ten Жарығым саға деген ұрыс. Жарығым саға. Жарып Байкатпай эч ким жоктугуна байланыштуу студенттер келерде эстеп турурда алдыңыз окшойт. Күндөр өтө эмнеде байкатпай. Ооба, туура эле. Азыр махабат Нарматова эже келди, ошондой эле Жаркынай Өмүрәлиева эжебизге дагы бир жолу кезек келип калды окшойт. Экинчи айлампасы келе атат. Буюрса убакыт учкан куш. Эртелеп урдай берсек болот. Жакшы маанай тартуулап, кыйылып турам деген чыгарманы тартуулап берейин. Канымгүл Досмамбетовна. Досмамбетованын чыгармасы. Кабыл алып коюңуздар. Үч куплетпи? Төрт. Төрт. Thank you.
Саламатсыздарбы пирамида каналы. Салам айтабыз биз дагы. Бул каналды ар дайым көрөм. Аябай сонун ырдашы деген эжекелер, үндөрү булбул, булбул үндөр экен. Сиздерди урматтоо менен Ош облусту Араван району Шарипа Октябрь айылы дейт. Рахмат. Барбы? Таныгандар? Октябрь айылы кимге жакындык болот? Куан байкеге сөз жетпейт, талантыңыз ташкындай берсин. Шарапат эже бар болуңуз, жалпы эжелерге салам дейт. Рахмат. Саламатсыздар пирамида. Берүүсү бүгүнкү пирамида берүүсүндө катышып жаткан кыздарга үй-бүлөлүк бакыт дайыма жаркылдап жүрүшүңөрдү каалайм. Кийимиңерди да өзүңөрдү да жарашкан ийгилик анан да алып баруучуга сунушум дейт. Кыргыз формасында кыздар, балдар чыкса, кыздарыбыз чачын сактайтып жазып чыкпай, этиканы кармап, кармап дейт. Кечирип коюңуздар, катуу айтсам эл да ошону айтса керек, сынды туура кабыл аласыздар дейт. Туура эле? Үкү топуларга тийишкен жок. Туура эле. Мен деле туура эле айтам. Аккордеончу жигитке ыраазычылык, шарапат айым ушунчалык сонун экенсиз дейт. Бардык жагынан сонунсуз алып баруучу сизге чоң ийгилик дейт. Чоң рахмат сиздерге да. Кезек анда шайыр эжебизге келип калды окшойт. Кайрадан. Бүгүн экинчи ыр менен ачылып туруп көргөз салыңызчы мына сага деп. Жанагы сын айткан ийниме да ыраазы болоюн эмне да. Сын менен адам курчуйт да. Туура. Анан баягы мага салам жолдогондорго да рахмат. Аларга да ийгилик каалайм. Анан кыргыз эл ыры ак алма деген ырды аткарды. Чын эле сонун болуп калды окшойт буюрса. Саламатсыздарбы пирамида каналы, саламатчылык. Бүгүн эфирдин көркүн ашкан апаларыбызга ийгиликтерди каалайбыз. Өнөрүңүздөр өркүндөй берсин, үнүңүз ар бир Кыргызстандын үйүндө жаңыра берсин дейт. Неберелери Адеми, Баатырхан, Бек болсун. Кимге таандык болот? Сиз жакшы колдоп атасыз. Алып баруучу Нурмат иним туура айтасың, шайыр эми ачылды деп. Бул туура эле, туура эле сундуш. Баарыңыздарга салам, үнүңүздөр сонун экен, жакшы экен дейт. Баарыңыздарга салам айтып атат. Бул жакта Шарапат эже ден соолук каалайм, чыгармачылык ийгилик каалайм деп Бишкектен Айтыгүлдөн салам дейт. Жакшы, эми колдон келишинче урматтуу телекөрүүчүлөр, мен да окуганга аракет кылып атам, себеп дегенде сиздер көп, мен жалгыз болуп атам. Эмнеге окуп айтасың деп жазып атасыздар. Саламатсыздарбы?
Пирамида каналы. Мен Куаныч Байкеге салам айтам. Куаныч Байкеге денсаулык, узун өмүр ишинде ийгилик. Дайыма ушинтип талыкпай эмгек кыла бериңиз. Ошондой эле айымдар жакшы ырдашат экен, ишиңерге ийгилик. Бишкектен суусар деп жазып. Рахмат. Туура, көрдүңүздөрбү, урматтуу телеглоштор, ушундай жакшы сөз жанери кетет. Сынга караганда көбүрөөк ушундай жакшы каалоо тилектерди айтып туралы. Саламатсыздарбы, Пирамида каналы. Апалар жакшы ырдайт экен, өмүрлөрү uzun bolsun, üy bülölük bakıt kalayım, alıskı Toktogul rayonu Tereksu aylınan deydi. Demek Nurmat. Oh. Geçeriz, bana bir ayta geçin derse de. Şair ayım adı, sen sürdüp Mehmet Utbay ver. Oh, oh, oh. Özünde gizli şu tele stüdyaya, tele Türk alıp görgüsüden birinci yolu stüdyada çılmadat. Bana cer tamırından el tamırı da koyup, şu şairga benim dereğimde koordinatlarımı, telefonumu verip koygon insana da rahmat aytışımın, aytışım gerek. Geçe günü, buna bukvarına, geçe günü, tüştüm giyin, geç gece okul edersin, saat 5'lerde çaldı bana. Akay siz benim bir ırdaysan bolot ele, kanday kılıp yolu ırdaşsak bolot depçe. Anan makul ırda, jakşı ırdaysan mı istemem, jakşı ırda mı ırdap cürüm dedi. Anan bir yerden yoluk bayılığı, dedi, uyu gedile gelbe ispi dedi. Makul da üyüde öt vardı mı? Üyüme kadar yakın iken anan bir ırdap görüyün dedim bile de. Anan kakras uşulcaka altın çıkıp alt gelişke tora gelgen de. Ya, cakşı. Gezek, bir Zeynep İsa Koğaya Cekevizge gelip kaldı. Buyursa. Yemisi can akında ileride ise de buyursa. Yemi, uakıt uçkan kuştaydı, ömürü tutat. O bun çoğu Sadıkov çıkarıp koymanken artçalar dahi yaş boydu. Tamasa. Саламатсыздар, сулуу айымдар экен, сонун ырдаш экен, байли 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 деп жатты барандарга. Саламатсыздар, аптан жакшы ырдаш экен, мага да аябай жакты деп дагы жазыптыр барыңыздарга тең. Шарапат айым сүрдөгөңүз дейт го. Шарапат айым сүрдөгөн жок, шайыр эжеккен айтып аткан менимче. Сүрдөгөңүз аркаңызда биз барбыз дейт. Нурбат окуп койчу дейт. Окуйун. Саламатсыздарбы, Пирамида каналы, мен жакшы көргөн канал, Тамара эже үнүңүзгө береке, шаңкылдаган Куан агайга чоң рахмат, Нурмат азаматсың бар бол деп бак түгүл, Шарапат эжем азаматсыз бар болуңуз, Нурмат окуп койчу, мен дагы чогуу ырдап жүрөм дейт.
Baktı gülayımda tanıyısı mı? Seninle tanıyım da koydunuz değil mi? Jaşlı tanıştılar mı? Emi bu jakta hurmattuu telegörüşler öte köp үрөк болуп атат. Саламатсыздарбы? Чоң салам. Кара алмадан Зейне шежеге салам. Окуп коюңуздар дейт. Саламат болсун, рахмат. Итальянский көйнөк кыздарга ырдатып койсоңуздар болмок дейт. Эми да бир жолу ырдап жетишип калалы. 2 мүнөт убактыбыз бар. Мүмкүн болсо. Кыска кайрык менен, да? Мен рахмат. От койчу махабатын билдесине. Salam balde. Hurmatlı telegörçler, albette tüşkü konuk perisinin alıp arışısı men hurmatta bu keyif oldum. Bugünkü gelgen, çınırı profesyonel muzikant tıp tayıt sapılıp, Kuan Ağay'a rahatsızlığınızı bildiriyoruz. Andan sırtkarı Tamara Ermatoyce, Şarapat Kurman Aliyeva, Mahavat Narmatova, Jarkınay Ömür Aliyeva, Şair Stambekova, Büzeynep İsakova ecekeler. Bağırınızdarga çoğun rahmatı uzday tağız tüşkü konuk perisi Piramida telekanalı daima eşik açık. Kuan Ağay menen baylanışıp, çalışıp, gelip tursanızdır bu. Урматтуу телегөчтөр, эгерде талантыңыздарды дагы көргөзөбүз десеңиздер, ушул эле WhatsApp аркылуу номерге жазып койсоңуздар болот. Биз кабылдабыз. Кийинки 6-чы жана демалыш күндөрү жолукканга чейин баарыңыздарга аманчылык тилейбиз. Дагы көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар, бар болуңуздар. Рахмат.